Өлкөдө күйдүргү боюнча эпидемиологиялык абал туруктуу, Кемин районунда Сибирь жарасы катталганы тууралуу маалымат жалган. Айыл чарба министрлиги муну четке какты. Кемин районунда ушундай шектүү болуп атат дегенин кабар маалымат түшкөндүгүнө саламаттык сактоо министрлигинин кызматкерлери менен биргеликте биздин эпизотияга каршы күрөшүү башкармаларынын кызматкерлери биргеликте жеринде кызматтык териштирүү жүргүзүп келишкен. Эмнеден жуккандыгын териштирген учурда ал жерде ошол союлган мал менен контакт болгон деген маалыматты айтып атышат. Бирок ал жерге барып биздин кызматкерлерибиз териштирүү жүргүзгөндө ал жерде союлган мал Сибирь жарасына каршы эмдөөдөн өткөзүлгөн жана буга чейин толук ветеринардык санитардык жумуштардын жүргүзүлгөн. Бүгүнкү күндө кооптонууга негиз жок. Бул ооруга чалдыккандардын саны өзгөрүүсүз калууда. 3 адам, алардын баары ооруканада дарыланууда. Бүгүнкү күндө бизде дарылантылган бир нече аялдын жашы 66 десек болот. Ал ошол пенсия барактагы аял. Бул ошо тоон суу майдашы кайылган жумуштарлар бөлүмүнөчү. Стабилдүү бирок оор деп эсептелинет. Себеби жанагы булар ага чейин өз убагында кайылган эмес да, жара кичине эмеганда булар ага чейин өзүнчө дарыланып жүрүшкөн үйүндөчү. Средний тяжелый десек болот. Дени табы көтөрүлүп, колу шишиген. А экинчиде бунун эмеси салыштырмалуу жеңил десек болот. Себеби мында жанагы жараттын эмилеп пайда болгондо гана бул кайрыла баштагандыктан дары дармектин мындай дайындалганысы өз убагында дайындалып калганчылан бунуку жеңилирээк десек болот. Жашы 39. Ошондой эле ветеринардык кызматтан билдиришкендей, атайын график жана план боюнча калктын баардык малы вакцинаны өз убагында алып жатат. Атайын фитосанитардык процедуралар да жүргүзүлүп турат. Сөзсүз түрдө бул жугуштуу лаңдарга, анын ичинен жугуштуу Сибирь жарасына каршы профилактикалык противоэпизоотикалык мероприятияларды жүргүзүп туруу бул биздин ветеринардык кызматтын түздөн түз функционалдык милдети. Биз буга чейин вакцинный профилактика деп вакцинация жүргүзүп атабыз. Уйларды, койлорду, жылкыларды. Ошон үчүн ал жайылып кеткен жок бул оору. Бул оору азыр жаңы чыгып да кеткен жок. Таза деп аткан ошол эпизоотиялык абал туруктуу таза. Ал арада тиешелүү кызматтар жер кыртышында күйдүргө оорусунун очокторун алдын алуу иштерин жүргүзүүдө. Алардын беши көк жаңгак айылында. Эттин өзүнөн ошол жердеги жер кыртышынан мал союлган жерден дагы жер кыртышынан проба алынды. Проба алынып лабораторияга жөнөтүлдү да. Аякта инфекция чыккан жок. Инфекция чыккан жок. Медиктердикинен да чыккан жок. Ветеринардык лабораториялардын дагы изилдөөсүнөн чыккан жок. Бирок чыкпагандан кийин биз Сибирь жарасы болду деп айтканга негизибиз жок. Жарат башка оору. Эскерте кетсек, май айынын башында көк жаңгак айылынын тургуну мал союп этин кошуналарга тараткан. Аны жегенден кийин өзүн начар сезип, дене табы көтөрүлүп ооруканага кайрылган. Анын артынан бул этти жеген дагы 2 адам ооруп калган. Аларда да күйдүргүнүн белгилери байкалган. Бүгүнкү күндө бейтаптар менен байланышта болгон 104 адам дарыгерлердин көзөмөлүндө. Айыл чарба министрлиги коопсуздук максатында жарандар малды өлкөнүн ветеринардык кызматынын корутундусу боюнча гана союшу керектигин эскертет. Рахат Кыдыр Токтоо, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.